Ассалам алейкум, Ютуб көрүүчүлөр! Мына Бекзат байкенин экинчи аты. Азыр ушул аттын дагы маалыматын беребиз. Бул беш кашка экен, туугандар, карагер беш кашка экен. Кара экен, а бул, а? Карагер. Кара. Кара экен, а? Чын кара, беш кашка. Жаныбар. Азыр ушул аттын дагы маалыматын алайлы. Аттын маалыматын бериңчи. Жашы жаска 2 асы болот. 5 жашта, буту колу таза, ден соолугуна жооп, гарантиясы бар ат. Кулакка көрө элек. Кулак көрө элек пока. Кулак көрө элек, үйүрдө жүрүп келген. Үйүрдө канча жүрдү? Үйүрдө мына былтыр жүрүп келди, бир жыл жүрүп келди, 18 биеге салынды. Пулун чайнабайт. Төлү кандай болду, төлү? Быйыл жазда туулат. Быйыл туулат, э? Мундар буйруп. Негизи бээлер баары токтогондойбу? Баары токтоду, кудайым буюрса деп атабыз. Мунун каны кандай порода, бул жагынан маалымат барбы? Атасы английский. Атасы англичан, э? Энеси ушу чүйдүкү. Чүйдүн бээ. Чүйдүн бээси. Смесь экен да, бул полукровка, э? Полукровка. Бою канча? Бою 1,65 плюс минус. Плюс минус 1,65, э? Кичине азыр нары чабып койчу, баягы буту колун көрүп коелу, жеңилдиктерин, жүрүшүн. Жол бир аз тайгалак экен азыр, карга. Негизи аттын баягы жеңилдиги, баягы бизче айтып коелу, мындай зардази бөлөкчө экен да аттынчы, резвый жылкы экен, э? Резвый, резвый, өтө эле резвый, курч. Мурдун таноолору дагы. Негизи буда күлүктүн каны бар экен да анда. Атасы англичан болсо, күлүктүн каны бар экен. Жакындатып дагы бир токтотуп турчу, буттарын көрсөтүп коелу. Анан мурдунун таноосун карагыла, аябай. Мына, туяктары таза, буттарында баягындай бубалар жок, шишиктери жок. Травма албаптыр буттун эч жеринде, тунук, буттары таза. Арка жагын, чаткы аяктарын көргүлө кенендигин. Аябай сулуу жылкы экен, а? Кулунду дагы жакшы түшсө керек мунунчу. Кудай буюрса, кулундар ошо. Бул Бекзат байке, бул аттын негизи канчага баа болгонун уктук. Негизи бербей койгон бааңарды азыр сурап, бул жерде байкелер айтты. Негизи ошону өзүңөрдөн угайлы, канча баа болду ат? Баасы 5000 долларга чейин көтөрүлдү азыр. 5000 долларга көтөрүлдү, э? Силер бербедиңер бирок. Бербедим. Негизи канча деп атасыңар атты? 7000 доллар сурап атабыз. 7000. Кемин кылып Кеми бересиңер? кылып беребиз. Сүйлөшсөк, ал жагына Сүйлөшсөк болот, э. жолдору бар, э? Бул эми соодада эми бул нерсе бар да, туурабы? Негизи Бар, кемин бар. кылып бермей эч ким Кемин кылып айткан беребиз. баасын сатпайт, туурабы? Түшүп беребиз. Мына. Жол жобосуна. Казак туугандардын баягы жалгыз такымга улакка Улак, аябай ошого мыкты. ылайыктуу ат экен да булчу, менин байкашымча. Лейлек улакка, биздин чүйдүн улагына мыкты. Бул эми пока баягындай түштүктө чабылган аламан улак, просто салынып көрө элек да негизи, э? Салын көрө элек ат. Ата горячий, бүт баарына. Анан буюрса. Мына, туугандар, атты көрдүңөр. Могу беш кашка экен, айгыр кылганга дагы аябай сонун экен. Үйүрдө дагы жүрүшү жакшы болуптур. Бээлер жакшы эле карап жүрдү, үйүрүшү жакшы болду. Жакшы үйүр, гарантия жооп, кулун пулунга тийбейт, жакшы үйүр. Мынакей, туугандар, аттын мындай бар жок көп өнөрлөрүнө баягындай гарантия бере бериш негизи кыйын. Бирок бул байке дагы атына негизи ишенет экен. Баасын айттык, дареги Кара Балта. Кара Балта, Сары. Сары Булак деген айылында. Үйгө келип, негизи адамдар жанына келип көрүп алып кеткен оң, э? Жанына келсин, минип көрсүн, э? Минип көрсүн. Буту колун көрсүн, жанынан келип, Жок. чтобы эртең ашыкча суроо болбош үчүн жанына келип көрүп алыңыздар, туугандар. Негизи ат аябай мыкты ат экен.